Нон-стоп дуэтінің мұрдағы солисте Мақсат Садырбеков сүйіктісі Айсұлу Молдалиеваның қолын сұрады. Мақсат менен Айсұлу қоғамшылыққа 8 жылдан бері қыз жігіт болып сөйлесіп жүреміз деп білдірген. Ескерте кетсек, Нон-стоп тобының дуэт солистері Чолпон Талипбек менен Мақсат Садырбеков бірнеше жыл чоғы ырдашқан. Чолпон Талипбек Instagram парақшасынан Мақсатты жана анын түгөйү Айсұлуну құттықтап, кече эрте уктап қалып, бүт жаңылықтарды өткөрүп жибериптирмин. Бири-бирине татыктуу, бактылуу түгөйлөрдү жаңы статусу менен куттуктаймын. Бактылуу болгула деп жазды. Ирчи Чолпонго да көрермендери, сен дагы бактылуу бол. Сен жок максат чыкпай деле калат экен. Ошентсе дагы түгөйү менен бактылуу болсун. Эмнеге көп жылдардан бери иштешип жүрсөң, тойго сени чакырбай коюшту деген сөздөрдү да жазышты. Ирчи Самара Каримова жолдошу Асан Мансуров менен кышкы каникулдарын өткөрүү үчүн бүгүн Египетке учуп кетти. Бул тууралуу Каримова өзүнүн Instagram-дагы жеке баракчасына жазып чыкты. Египетке аман эсен жетип келдик, буйруса көп сүрөт, видеолор болот деп ирчи кубанычын эл менен бөлүштү. Ирчи Анжелика Кайратованын жашоосу дайыма эле эл оозунда талкууда болуп келет. Бир аз убакыт мурда Анжелика чачын корей тилинде кыркып салганын кабарлаган эле. Көпчүлүк ар түрдүү суроолорду жазып калтырышса, бардык суроолорго жакында жооп аласыздар деген жообун бергени бар. Эми Монтип жаңы клип тартып жаткандыгын кабарлады. Болгондо да ирчи клипке кичинекей арстан менен тартылды. Бул тууралуу өзүнүн жеке баракчасына Бишкектен Алматы шаарына түшкү 3-тө чыгып, түнкү 3-тө үйгө аман эсен кайтып келдик. Майя аттуу кичинекей арстан менин клибиме тартылды. Кучактап турган учурларды тартууда колумдун баарын жакшы эле иштеттим окшойт деп жазып койду. Буга ирчинин көрөрмандары жакшы каалоо тилектерин жазып калтырышууда.